Кыз келиндер күрөшү боюнча дүйнөнүн эки жолку вице чемпиону, Азия оюндарынын жеңүүчүсү жана Азиянын үч жолку чемпиону Айпери Медет кызы 2025-жылдагы бириккен күрөш дүйнөсүнүн рейтингин биринчи орун менен аяктады. Бул туурасында аталган уюмдун расмий сайтында жарыяланды. Ага ылайык, Айпери Медет кызы 76 килограмм салмакта тизменин сап башында жайгашып, бул үчүн 5000 швейцариялык франк же болжол менен 550 000 кыргыз сомун бонус алат. Мындан тышкары, 50 килограмм салмакта түркиялык Эвин Демирхан, 53 килограмм ченде индиялык Анти Манти, 55 килограмм категорияда россиялык Екатерина Вербина, 57 килограмм чен бирдикте америкалык Хелен Маролис биринчи орунду ээледи. Ошондой эле 59 килограмм салмакта жапониялык Сакура Ониши, 62 килограмм чен бирде болгариялык Биляна Дудова, 65 килограмм категорияда Жапониянын өкүлү Мива Морикава, 68 килограмм чен бирдикте дагы бир жапониялык Ами Иши жана 72 килограмм салмакта украиналык Алла Белинская рейтингде лидерлик саптан орун алышты.